Базары. Күмүш эмеспи булар баары? Баардыгы күмүш. Баардыгы күмүш. Мына сөйкөлөрдүн баасы канчадан? Булардын мыналар, үстүңкүлөрдүн баардыгы 2,5 миңден. 2,5 миңден. Мына? Маркалар Таиланддыкы. Таиланддыкыбы булар, э? А мына вставкаларын айтып койсоң. Ошо 2,5 миңден болсо эмнеге баардыгы. Коралдар кайсылар? Коралл жок. А мына красный коралл эмеспи? Сердолик. А мыночу күрөң? Ушу баардыгы сердолик. А бул? Мына сапфир көп болот. Бул нефрит, бирюза. Булдан бирюза, мына гранат, мынасы хрустальный болуп турган гранат болот. Акчасы, сому канча? Бул 1,5 миң, мына 2000, 1000 сом сөйкөнүн өзү. Анан мына кыргызчалар 2,5 миңден. Мына. Кыргызча орнамент менен 2,5 миңденби сөйкөлөр? Гранат көзү, индийский. Кайсы индийский? Мына. Канча сом? 2,5 миң, янтарь 2,5 миң. Мына өзүбүздүн турецкий, бирок шиттен жасалат. Булар 3000ден. Булар 3000денби мына? 3000ден. Мыналар турецкий 1,5 миңден, белыйлар. 1,5 миңден, э? Эми сетка жон. Канчадан мончоктор? Мына мончоктор 1,5 миңден. Цепочкаларчы? 300дөн баштап 5000ге чейин бар экен. 5000 сомдуктарын көрсөтүп койсоң. Жондук узун. Пробалары канча ушулардын? 925. 300 сомдуктары мына немелер экен да, ничкелер, э? Ничкелер. Мына браслет канча? Кайсыны? Мына сааттар 4000ден. Мына 3000, 2000ден мыналар. Мына браслет? Мына 2000, мына 1,5 миңден. Мына билезиктер 1,5 миң, э? Ооба. Мына шакектерчи? 200дөн баштап 1,5 миңге чейин бар. Мончоктор? Мончоктор 1000ден 2000ге чейин. Мына сувенирлерди канча дедиң? 300дөн. Бери, көрсөтсөң. Булар эмне?